buru, jalgız tek, üç kıl komuz. Çertilbeyt, güğü gelbeyt, çever olsuz. Oppun oy, gürgün gözgü çöpçünü köy. Bir okta, önör var, aytıp olguz tep. Akındarız jazganday, çınındale kırgızdın komuzu, elbizdin çeksiz baylığı. Unaşıl jansız aspapka jan kirgizgen mıktı komuzcu, çever güyücü, usta. Kırgız Respublikası'ndan emgek singirgen artisti Namazbek Uraliyev menen barlaşuu üçün atayın önör kanasına geldik. Kılım karıtkan kırgız elinin janı olgon komuzdu jasoo oñoy bolbosa kerek. Ушул аспапты жасоого канча жашыңыздан бери кызыгып, канча жылдан бери жасап жүрөсүз? Эми бул комуздун жасалыш сырлары көп абдан. Материалды тандап, анан ошону жакшылап кургатуу керек. Кийин комуз мындай бир деформация болуп, ийилип, кайкалап кетпеш үчүн, анан кийин бүт жанагы эмелерин баарын тең туура жасаш керек. Туура жасаш керек, себеби дегенде туура жасабаса, кичине ката кетсе эле комуздун чертилиши, ээби жок болуп калат. Анан эң эле негизгиси бул эме да комуздун үнү, тембири. Тембирин табыш керек. А тембирин табыш үчүн адамда музыкальный бир тиги чыгы болуш керек да. Орусча слуху болуш керек деп коет баягы. Тембирде ошол жанагы комуздун ыргагын, ошо кылдын үнүн чыгышын угуш керек тембири. Ооба, музыкальный болуп чыгыш керек да. Комуздун үнү кыргыз эли абдан таланттуу эл да, илгери жасап келишкен экен. Ушул комуздун үнү өзүнчө, өзгөчө, башка улуттардын музыкалык аспаптарына окшошпойт. Бүт баары тең могу табигый материалдардан жасалат. Жыгачы, жыгачтан, мисалы үчүн кылы дагы табигый материал, бул эми койдун ичегисинен жасалган. Азыр эми биз нейлон уй материалдарды колдонуп жүрөбүз. Нейлон уй. Нейлон уй, капрон уй жиптери болот, ошолорду колдонобуз. Анан комуздун өзүнүн өлчөмдөрү бар да. Комузду негизи үчкө бөлүнөт. Мисалы үчүн бала комуз, илгертен ошону балдарга ылайыктап жасалган, анан ырчы комуз деп ал кичине орточо да. Анан чоң күй комуз деп чоңураак комуздар болот. Эми азыркы тил менен айтканда секунда комуз, прима комуз, альт комуз деген сыяктуу да. Комуздун жаны жыгач жана кыл деп коет экен. Ошону кандай чечмелейсиз? Комуз деп айтат дейт. Өзүм өрүктөн болсом, капкагым карагайдан болсо, кулагым күмүштөн болсо, анан кылым койдун ичегисинен болсо, мен сүйлөбөгөндө ким сүйлөйт деп илгерки элдин эмеси да. Анан кийин ошон карагай мулу өрүк болду мисалы үчүн. Кайсы жыгачтан жасайсыз? Өрүктөн? Көбүнчө өрүктөн, анан тиги Алмуруттан да эң жакшы комуздар болот да. Алмуруттан, анан акация, бооруки клеон деген жыгач бар. Ошолордон жакшы болот. Комуз устачылыгы дагы ошол. Ошол илгерки баяктан бери келет, камбаркан атадандар. Эгерде камбаркан деген биздин ошол бир бабабыз ушул комузду ойлоп таппаганда мүмкүн кыргыздын өнөрү өтө бир мындай кемирээк болуп калмак да. Көбүнчө кыргыздар ушундай эле комуз кармашкан. Мына бөрөкү өзү ушул комуз карамолдатан формасы, жансерке комуз деп аталат да. Жансерке комуз дегени ошол жанагы Ысык Көлдүн Темир деген айылында жансерке деген чоң комуз жасаган уста болгон экен. Ошо биздин тай аталары болот да. Анан кийин ал киши ошол тиги жасаган комуздар азыр деле урунуп жүрүшөт. Ушул комуздун формасын ошол көлдөн, ошол жанагы күнгөй Ысык Көл районундагы ошол тиги мурда Комсомол айылы болчу, азыр Булан Сөгөттө болуп калды. Ошол жерден Чалагыз Иманкулов деген
чоңуста анан комузчу өзү акын күйчү киши болгон. Ошол ушулар чыгарышкан да. А илгери болсо комуздарында эме болгон да мындай. Токтогул комузу деген сыяктуу. Токтогул комузу илгерки комуздардын эң эле байыркы комуздардын ушул формасы ушундай болгон. Кичинекей бул баягы кыргыз эли көчмөн эл болгондуктан атка минип ары бери бастырып жүргөндө ушуну чапанын ичине курна мындай бул жеринде тешиги болот. Анан боосуна курнаны өткөрүп алат да анан кийин чапан жамынып алып анан кийин жүрө берет. Артында жүрө берет. Көчүп конуп жүрө берген ылайыкты сынбайт, суу тийбейт дегендейчи. Мына ал жерде тизилип турган комуздун баардыгы Намазбек Уралиевдин колунан жасалган. Айтымында бири өрүктөн, бири карагайдан, кайыңдан жана алмуруттан жасалган мыкты комуздар. Айырмасы ошол жана формасында мына окшой карасаңар кичине кичирээк бул. Бала комуз бул. Бул жанагы жырчы комуз дегенде. Илгери негизи комузчулар чоң комузду жалаң эле моркун деди көтөрүшкөн да. А бул кичине модернизация болуп көлөмү чоңойтулуп жасалган комуз. Эми азыр бизде аудитория чоңойбодубу? Мисалы үчүн илгери бир боз үйдүн ичинде эле Oğuzçu da çelip bir boz yüzünün içinde Moğruk'u oğumuz yetişse gerek. Çoğatağız, Komuz çertip, şunday önürgö jakın adam ekenin özü jılkıçı bolup jürsö dagı. Ошол баягы комуз чаап, боз үйдү өзү жасап алган боз үй ушул кезге чейин турат. Анан комуз жасап ушул бир туугандардын баарына чаап берген экен. Анан кийин бири комузду сомдоп анан кургатып коюп койгонго. Анан кийин баягы мен кичинекей эмелерди күйүп чертип, ошо баягы чоң атамдын гүлөрүн чертип, жанагы ботою, анан ушул жанагы Улукман акей жөнүндөгү бир арман күйсүн чертип калчу эле, анан шыңырамаларын көп чертчү эле, Камбарканды көп чертчү эле. Ошолорду үйрөнүп алып анан чертип жүрүүнүн жанагы тиги сомдолгон өрүктү таап алып анан мен комуз жасап алайын деп анан кийин ошону аракет кылып киришип атпайм. Күндө чертип жүргөнгө деп анан баягы комузду жасап аракет кылып анан 13 жашымда ошо биринчи комузумду чаап алдым. Анан кийин аны көрүп анан атам бул комуз чаап аткенде анан өрүк чыгып берип өзү чаышып мындай кармалашып анан дагы комуз жасадым. Анан кийин окууну бүткөндөн кийин анан немеге искусство институтуна келип тапшырып ушул жерде окуп бүтүп анан бүт эле өмүрдүн баары эле ушу комуз боюнча келе жаттык. Ысык-Көлдүн күнгөйү бир комуз өнөрүнүн чордону экен да. Кыргызстан боюнча деп айтсам жаңылышпаймын. Себеби мына ушул чөлкөмдөн эң биринчи ошол жанагы кыргыздын музыкасынын негизин түзгөн улуу комузчулар кыякчы Мураталы Күрөнкеев ошол жактан чыккан экен. Анан кийин берки Карамолдо Орозов Корумду айылынан. Карамолдо Орозов анан кийин чала кыз Иманкулов. Иманкулов болсо Булан Сөгөт айылынан мурунку Камсомол айылы. Ушулердин баарынан күйлөр калган да. Карамолдодон жаш кебезин ушу эң биринчи чертип үйрөнгөн күйлөрүнөн деле ушуну чертип берейин.
Kırçın Jaylo деп аталат. Kırçın Jaylo ошол мен туулуп өскөн жерим. Ошол балалык кезди эстеп, анан ошо Kırçın Jaylo'го ошо арнап чыгарган күймөлү ошо чертип берейин. Акканарыктан суу агат дейт. Ушул биз дагы ушул атабандын бергилаткан өнөрдү улап, анан бул мен жанында отурган кичинекей кенже уулум Канатбек. Эми сен дагы ушул үлгүлү чертип бер. Анда эмесе атамдын биринчи жараткан күйлөрүн бири экен, эмгек шаңы деген күйсүнөн бир кайрып берейин. Таланты бардык адамдарга бериле бербейт да. Эми Кудай Таалам ошо чандаган адамдарга берет болуш керек. Канча жылдан бери ошо мына экөөбүз баш кошконубузга 40 жыл болду. Ошо 40 жылдан бери эле ошо жалаң комуз аркасында аркалап, жалаң комуз күйүсүн чертип, эмгектенип келатып, өзүнүн жүрөгүнөн мээримин агылган. Андан кийин жүзүнүн жылуулук ушундай чачырап турган үй бүлөсүн менен уюткулуу үй бүлө куруп турган атабыз, балдарыбыздын баары атасынын сыйлап турушат. Өзүнүн ушу жалаң ушу комузчулук өнөрү менен келаткандыгына байланыштуу өзүнүн студенттерине, окуучуларына өзүнөн кийинки урпактарга ушул өнөрүм калса экен деп аракет кылат. Эми мындай адамдарды колдоп туруш керек. Тагдыры комуз менен байланыштуу болгон Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Намазбек Уралиевдин мындан сырткары дагы Ысык Көл, Эне Жүрөгү, Алтын Ордо деген мыкты обондору бар. Ошолорду жана башка залкар комузчулардын жүздөн ашык күйлөрүн Кыргыз телерадио корпорациясынын алтын фондусуна жаздырган.